Мен агалы сулуун өрүктөн хилигер түйөт квартирала кадер специалисттер гана мыт саңа жевлеге кидде. Оттон маяга аспыт сылга жиелере уоккабыл жамыттарга көмө быгытынан тутулуу икки саңа жиега ага сылга күлүстерин үрүлөк быгыга туттадылар. Павловская ортос колатыгар быйыл информатика чуталынан ырак кебеэ улуһуттан үлелик элбет Иванна Кабекова олоор бир долгутуулах күнүнне. Эдер учутал бүгүн эдер специалисттерге ананан тутулуп жыйга квартира күлүгүн тутта. Хамыстан келен барын аренда алып бүтүм өнүттөн же берих бүттенер тутулуп туруп ден эддеттен өнүктөн алып бүтүр. 2016 сылтан үтүө жыла хамсаанын тутулуп түөт квартиралар эдер специалисттер гана мыт социалдык найм программатын ийнен берилер өсү бир квартирага чурапчыттан келен үлелик сылжар Василиевтер жегер кеттире тигиз. Эдер специалист ага гекелери топлуулар камылдай. Аймактар да, топтор да болуп болду. Аренда алыр. Тем более семья им болуктарына топлуулар катылак болур. Бу же бир уратытынан Ходугулуу Иреңге Федеральный университет техническая кине эксперимент быгытынан оңорбут автоклавный пенобетон материалынан тутулубут. Севердер студенттерде. Тон сурулур бардын туттарда. Онотон квартира индивидуальный газга көчөлдөр туралдар. Анан тон ититин төлөбүрө ары кара болот. Аспыт сыл 92 эгер маяга Герой Попов улусага турбут 16 квартиралаах же бүтүндүү уоккабыл жамыта. Маныха улуус республика салаттылары улуус жана хергете жокускай кураколоро бий дойдулаактарбыт. Бары бийки курдук турунан ал жархайга түбеспит ылга күйүс көмө болбуттара. Ол кенеттен уже хайын үпкөстөн күгүңеттен же бу местага бор кутуактарыттан быха көрөмөт сынабыт көтөгөлөн өрө көтөгөлөн же кетехилер жебит же тулла хаалана эрер жебит аппашир ту кас күнай келен көрөн бу жебит улу хыпсылас хыпсырды үчөй бай жеге же келемит олор уже семья бутнан олор мутна хавере көтө хиджабыт улу салтыта бир бастыкынан олор сирасуак агысылга маек инигер кылгас кемигер икки жен тудан үлөк келдерде тутууну жылстрой инвесторите илете бу курдук бүгүн улуска арас программаларынан саңа жерлер тутулган үлөк келдерлер Зоя Герасимова Александр Шадрин Саха телевидениете мен хаңлас